Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле «Базар жок» каналы. Бүгүн 17 апрель 2023 жыл. Мен Бишкек шаары, Баха Гагарина көчөсүнүн кесилишинде жүрөм. Ушул жерден, туугандар, «Аска» курулуш компаниясы курган ушул 12 кабаттуу үйдөн бир бөлмөлүү сатылуучу квартира бар экен. Ошол жөнүндө сиздерге маалымат берейин дегем. Биринчи эле болуп келүү жолун түшүндүрөйүн. Азыр мен турган жер Баха Гагарина көчөсүнүн кесилиши, көпчүлүгүңүздөр билген Круговойдо турам, туугандар. Ушул жерден сиздер эгер, так, Манас проспект жактан келсеңиздер, оң тарапта, а эгер барып Балыкулов тараптан келсеңиздер, сол тарапта мынакей ушул «Аска» курулуш компаниясынын салган үйү бар. Ошонун 11-кабатында сатылуучу бир бөлмөлүү квартира жайгашкан. Жана бул жерден, туугандар, шаардын бурч бурчуна автобустар, маршруткалар жүрөт көптөгөн эле. Дагы эмне маалымат? Негизинен мына ушундай, туугандар. Эми барып азыр калган маалыматтарды бир чекеден сиздерге берейин. Бул мынакей короосу, туугандар, балдар ойногон аянтча. Анан бул подъездден түз 11-этажга чыгып бара бересиздер, лифт бар, туугандар. Мынакей, туугандар, 11-этажга да чыгып келип калдым. Лифт менен чыгып бересиз. Сол тарапка болсоңуздар, бул бурчтагы эшикте бир бөлмөлүү квартирабыз жайгашкан. Анан бул жагында мынакей чоң терезе и ипподром бул жерден кенен көрүнөт, туугандар. Мынакей бул жакта ипподром. Ал эми андан ары барып калган маалыматты бир чекеден берейин. Мынакей, туугандар, бул бир бөлмөлүү квартиранын кире бериши. Көрүп турганыңыздай, ремонт. Көп кабаттуу үй деле, былтыркы жылы жашаганга берилген, баары жаңы, туугандар. Андан ары оң тарапка киргенде бир бөлмө, мынакей, жалпысынан 45 эки, 45,5 квадрат метр. Чыгыш тараптан мынакей чоң терезе. Бишкек баардык жери эле кенен көрүнөт экен бул жерден, мынакей, туугандар. Видеонун башында айткандай, мынакей Круговой, Баха Гагаринанын Круговою жанында болуп калат. Так, коммуникация боюнча айтсак, отопление центральный отопление, газ бар, киргизилген канализация, суу, свет. Андан ары 45,2 квадрат болгон бир бөлмөлүү квартира. Жана түз эле кирсек, бул жерде ажаткана жана душ, раковина орнотулуп, суу чыгарылган. Көрүп турганыңыздардай, кафель дуалдары. Оң тарапка карай кирсек, мынакей кухня плюс балкону деле бар экен, туугандар. Мынакей балкон деле бар, полдор ламинат, туугандар. Мынакей газ киргизилген. Балкондун деле терезесинен райондун кенен көрүнөт. Бул деле чыгыш тараптан орнотулган терезе, туугандар, мынакей. Так, дагы эмне маалымат? Документи бар, техпаспорт. Так, мектептер, бул жерде тегерек чети мектеп, садиктер бар. Жана бул Баха Гагарин көчөсүнөн көптөгөн эле маршруткалар менен шаардын бурч бурчуна бара аласыздар, туугандар. Баасы бул бир бөлмөлүү квартиранын 47 000 доллар сурап атыптыр, сүйлөшүү болот. Кимден кимге жаккан болсо, ээлеринин номери экранда, звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр, сүйлөшүү болот. Анан достор менен, группалар менен бул видеону сиздер бөлүшсөңүздөр, мага бул квартира ээсине чоң жардам берген болосуздар. Жана ошондой эле күн сайын Бишкек шаарынан участок, үй, квартираларды көргүңүздөр келсе, подписаться баскычын басып кетиңиздер. Кийинки чыгышка чейин, туугандар, саламатта калыңыздар.